Саламатсыздарбы, кадырлуу видео көрөрмандар! Мен сиздерге бүгүн жаңы видео тартууладым. Бул видео шайлоо системасы жөнүндө. Эгерде сиз шайлоо тизмегинде бар же жок экениңизди билгиңиз келсе, биздин видеону акырына чейин көрүүнү сунуш кылабыз. Биз Гуглга кирип, shailoo.gov.kg деп жазып алабыз. Бул сайттын ссылкасын мен силерге описанияда жана комментарийга жазып коемун. Мен бул сайтты копирование кылып алганмын. Бул сайтка кирип көрөбүз. Шайлоочулар тизмеси, фамилиясы деген жерге биз мисалга бир фамилияны жазып көрөбүз. Мисалга биз Бердибеков атына Санжар деп жазып көрөбүз. Издөө деген жазууну басабыз. Көрүп турганыңыздардай, бул инсан шайлоо тизмегинде бар экен. Биз дагы бир фамилияны жазып көрөбүз. Атабеков Мирбек деп жазып көрөлү. Көрүп турасыздардай, бул инсан дагы шайлоо тизмегинде бар. Эгерде сиз өзүңүздүн шайлоо тизмегинде өзүңүз бар экениңиз, бар же жок экениңизди билгиңиз келсе, өзүңүз дагы туура кылып жазып көрсөңүздөр болот. Менин видеом сиздерге жаккан болсо, каналга катталып коюңуздар. Мен сиздерге дагы керектүү видеолорду чыгарганга аракет кыламын. Сак саламатта калыңыздар.